Элдердин жашоосу оор, кышындасы 40-50 градуска чейин суук болот. Мына Кашкасуу айыл өкмөтүндө мектеп 50 жыл, 70-жылы курулган мектеп 50 жыл болуп. Больницаларга, частный поликлиникаларга сатып берип, ордун эскини коюп атат деген сөз бар. Шу сөздү да сүнчелеп. Жогорку кеңештин депутаты Аккулу Бердиев Алыскы Чоң Алай районуна иш сапары менен барды. Бул анын депутат болгондон бери алгачкы иш сапары эле. Эл өкүлү өзү туулуп өскөн аймакта көп жылдан бери чечилбей турган көйгөйлөрдү жакшы билет. Ал ошон үчүн биринчи кезекте көйгөйдү өз көзү менен көрүүгө жерине барып таанышып чыкты. Чоң Алайда кара казык алтын кени көп жылдан бери көйгөй жаратып келет. Бул жолку жолугушууда жергиликтүү тургундар бул алтын кенин казып жаткан Кайди компаниясы тууралуу эл өкүлүнө кайрылып, маселени чечип берүүнү суранышты. Тоонун арасында откен суулар булуп атат. Ол эмес алтын казгандар булуп атат. Суларды бир тактап, бир кескөн геологияны бир чакыртып келсеңиздер. Ол эгер эме келген эде. Силерди келген эде. Шол бойдо жок да, ичибизди көрбөйбүз. Текебаевга бардык, ушул жерде. Ушуну биз иликтеп бергиле. Жанар Акаевга бардык, иликтеп бергиле. Журналисттерди алып келди, Айда Касымалиева деген азаттыкта турган кезинде. Чечмеде дагы 3-4 журналисттерди алып келди, ушундай кылды, иликтеп, мана даваннама өткөндөн келе барып унутуп калат да. Чоң Алай үчүн кулун катары бир ушуну иликтеп берсеңиз. Эми муну закондуу түрдө чечиш керек. Соттон чечим чыгартып, ошол жана лицензияны акимдеттирип, лицензиясын. Анан башка бир ошо Чоң Алайга пайдасы тие турган, жалпы эле мамлекетке пайдасы тие тургандай кылып туруп, ишке алып барышыбыз керек. Эл өкүлү Аккулу Бердиев Кайди компаниясынын ишмердүүлүгүн жогорку кеңешке баргандан бери эле тыкыр көзөмөлгө алганын айтты. Айтымында аталган компания аркылуу Кытайга ташылып бара жаткан жеринен кармалган 18 фура концентранттын лицензиясынын мыйзамдуулугу учурда териштирилип жатат. Ошондой эле ал жазган кайрылуунун негизинде финансы полициясы сотко чейинки өндүрүш ишин баштаган. Чоң Алайдын жана алтыны 0,4% деп көрсөтүлүп жүр. 0,4%. А фактически 1 тоннадан 14 грамм чыгат. Булар 1 тоннадан 0,4 грамм чыгат. А 0,4 грамм чыга турган болсо өзүн актабайт. А бул актабаса ал иштебейт да, интерес болбойт. Ошондуктан ошол жанагы 14 грамм чыгат деген маселесин дагы эметип атабыз, тактап атабыз. Азыр эртең письмого ответ берсе, анан лицензиясыны өзгөртүлгөн, жанагы краска менен боеп туруп 20-жылга чейин берилген экен, аны 26-жылга чейин узартылган деп жазып чыгыптыр. Анда маселесин коебуз. Общий ушул Чоң Алайга пайдасы тие тургандай кылып туруп маселесин анда буйруса чечебиз. Бул боюнча уже серьезный ишке турат. Ал эми райондун акими ири көлөмдөгү концентранттардын чыгаруу аракетине тиешеси жок экенин, күнөөлүүлөр жооп бере турганын айтат. Боюнча биз органдарга кайрылганбыз. Бүгүн эркештанда турат, эч кандай өткөн жок мына жерде. Калганы бул концентрат Кайдиде турат. Тиешелүү органдарга биз дагы берип жазганбыз ошол күндө тактырды. Мыйзамдуулугун ким жооп берсе, ошол экономика министрлиги түздөн-түз өзү жооп берет. Бул жерде мен акимдин бул жерде кол коюп же чыксын деп аким бул жерде эч нерсе чечпейт экен. Өткөн жылдын октябрындагы өлкөдөгү саясий окуялардан кийин көпчүлүк мурунку бийликке люстрация жүргүзүү керек деген талап коюп келатат. Эл менен жолуккан учурда депутат Бердиев көпчүлүк талап кылган люстрация Чоң Алай районуна да жетиши керек экенин баса белгиледи. Ал райондо көп жылдан бери иштеп, бирок жыйынтык көрсөтпөгөн жетекчилерди сынга алып, токтоосуз кызматтан кетиши керек деген, ордуна жаш кадрларды тартууну талап кылды. Сен булай абжалдын маселесин карадым. Эл аябай үстүн абзалда. Ол ишке келбейт. Мына канча жылдан бери эме ишти келатат, бүт Кытайларга кен байлыктарды сатты, тигинде мындай деп эметет. Именно апелде сунуштулар макул, эл каалаган жетекчи иштебеш керек. Эл каалаган. Ошондуктан
Абжал тапшырсын мына жаштарга берсин. Андан ары депутат Чоңалай райондук ооруканасына барды. Мекемедеги ак халатчандар пандемия маалында өмүрлөрүн тобокелге салып, халктын ден соолугун камын көргөн. Депутат кызыл зонада иштеген дарыгерлерден өкмөт тарабынан берилчү кенемтеп пулдарын өз убагында алып жатабы деп кызыкты. Компенсация боюнча жөнөткөн немелерден бир санитар дарыгерибиз алды. Анан ал жерде коюлган ал жакта комиссиянын требованиясында мындай ограничение коюп койгондо прием кылган, анан красный зонада иштеген медкызматкерлерге. Анан ал жерде дагы мындай чындап караганда туура эмес нерселер көп жазылган. Себеби ал жердеги атайын красный зонага өзүнү коргоочу баардык жабдыктар берилип киргизилет ал жердечи. А бирок ошол эле прием кылганда сыртка чыгып иштеген кызматкерлер дагы ооруп калып атат. Аларга ал нерсе каралбай калган. Мен мындай тактасам жанагыдай ар жерден справка топтош керек. Ал эми ушуну кече депутаттар койду. Ушул маселени. Ушул маселени койду депутаттар. Лишь бы жана билди, что жанагы министерстводон жанагыдай бир шылтоолор менен акчаны бербештин эмес экен. Эми ал маселе каралып атат. Негизи ушу жана кимден жуктурган, ошонун жанагы положительный деген анализи болуш керек экен, жанагы ооруган адамдын. Аны ошол дарыланган доктор, врач ошого баргандагы документи болуш керек экен. Ооруканада буга чейин тез жардам унаасы жана медициналык жабдуулар жетишсиз болгон. Мекеменин жамааты эл өкүлүнө буга чейин кайрылышкан. Жакында эле ал бейтапкана бир тез жардам унаасы жана башка зарыл болгон медициналык жабдуулар менен камсыз болушкан. Мен ошол жерде айттым, эми Чоңолай республикадан эң алыскы район, бул көптөн бери депутат чыкпай ушул проблемалар көбөйүп кеткен. Ошондуктан сөзсүз мынагы республикага келген жардамдан, медиктерге келген жардамдан, техникадан, скорый помощтон жардамыңызды берип туруңуз деп атайын кат жолдодук министрдин атына. Урматтуу медайымдар, урматтуу медработниктер, ушу сиздер үчүн мен колумдан келген ушу сөзүмдү айтып, жардамды берейин деген үмүттө болдум. Ушуга барганбыз, бул боюнча кичине иш жүрүп атат. Райондогу дыйканчылык үчүн курулуп жаткан Жекенди айыл өкмөтүндөгү Сугат суу каналынын курулушу учурда өтө жай жүрүүдө. Курулушка жалпы 370 миллион сомдон ашык каражат каралган. Ушул күндөрү ал сумманын көпчүлүгү бөлүнгөн. Бирок калган сумма бөлүнбөгөндүктөн курулуш иши аягына чыкпай турат. Айыл өкмөт менин полномочиям жок. Бар. Бул менин как в отхоз катары бул болбосо, ана ким текшерет? Финансовый система сен силер бүтүн мына эми райондун баягы бухгалтери ким процентовкасын эсептеп туруп, мынча процент бүтүп тур дегиле. А мен кеткен акчаны силерге айтып атам. 370 миллион, почти 5 миллион доллар алып коюптурлар. Болгону бир 50-60 миллион сом кетти деп атат. Анан кийин ушундай болсо жакшы болбойт. Ошон үчүн силер местный, как атаул катардагы, бул ушул жердин эмеси катарда, кулуну катарда силер прямой милдеттүүсүңөр. Жекенди айыл өкмөтүндө тургундар эл өкүлү менен жолугуп, көп жылдан берки көйгөйлөрүн айтышты. Анан Асаны келип, Үсөнү келип, оюнчук кылып алды мына райондун жетекчилери. Бирөөнүн баласы келсе, бирөө келип коет. Онан эле кайсыл жерге барсаң 4 адам баласына чатышасың. Бул адамда бир бет барбы, иман калдыбы, кабады. Биз Алладан ыйманыбызды тилешибиз керекпи же, алып Жегенди тилешибиз керек. Мына чоң каналдын проектиси бүтпөй жаткан, аксаган жери, баш жагда 1 километр жерди экология бербейт экен. Лесхоз бербейт экен, 9 миллион акча сурайт экен. Бул жер биздикиби, элдикиби же, лесхоз кайдан келген бул? Ким о? Же бөлөк Америкадан келип иштеп атабы? Шве деген айылда таза суу жок, бүтүн сокур чеги менен балдар бүтүн туз болуп бөйрөктөрү. Мына бөйрөктөрү алды. Проекти бүткөн муну бербей жатат. Арча кимдики, жер кимдики, элдикиби, биздикиби? Биз жашашыбыз керекпи же? Ушундай аккаминерлер келип өздөрү жашап калган биз каратама мына жерде депсел жүрүшүбүз керек. Ошону бүтүрөбүз. Мен көзүм элге алдым. Ошол акчаны алган адамдар менен да байланыштым. Тездетип бүтүргүлө. Ал жерде Чоңолайдын шарты оор, кышы суук, жазындасы дагы баягы жаз аз эле болот. Ошондуктан элге суу керек.
тез аранын ичинде бүтүрүлүү деп. Кашка Суу айылындагы орто мектеп соңку 2-3 жылдан бери авариялык абалда турат. Ошол эле учурда курулушу башталып, бирок каражат булагы жок токтоп калган жаңы мектепти эл өкүлү жеринен көрүп, мамлекеттик курулуш агенттигине курулушу тездеши керектигин белгиледи. Кече Ошто жолуктук убадасын берди, тез аранын ичинде бүтүрүлүү. Аркасынан чыгабыз, мен акчасын дагы бөлдүк. Анан сапатка көңүл бурушат. Авариялык мектепте билим алып жаткан мектеп окуучуларына эл өкүлү жетишпеген окуу куралдарын тапшырды. Билим алууга эч нерсе тоскоол болбошу керектигин айтып, окуучулардын билим алуусуна ийгилик каалады. Дайым бар болуң ушундай туулган жериңизди эстеп, көп келип турат деген ишеничтебиз. Анан эми жаңы бир эле өтүнүшүбүз, бул жерде азыр окуучу саны аябай көбөйүп, мектеп жаңында айттык тардык кылып атат. 3төн бир партага 3төн отурган окуучулар бар азыр. Ошого мүмкүн болушунча тездетип, жаңы бүтө турган мектебибизди тездетип бүтүрүп беришке аракет кылсаңыз, ошол биздин негизги сурообуз болот эле. Чоңалайдагы Ачы Суу айылындагы мектеп эскилиги жетип, билим алууга такыр жараксыз абалга келген. Кыш мезгилинде мектептин ар бир классына өзүнчө от жагылат. Бул аймакта бул билим берүү жайы Дүйшөндүн мектеби деген атка конгон. Депутат Акулу Бердиев аталган мектепке да барып, жаңы имарат курулушу үчүн аракет көрөрүн билдирди. Ошондой эле мектеп окуучуларына окуу куралдарын белекке берди. Ачы Суу айылы райондогу шарты эң катаал аймак. Бул айылда жолдун начар абалы негизги көйгөй. Ачы Сууга буга чейин асфальт жол барган эмес. Аймакты райондун борборуна алып баруу үчүн 6 километр жолду асфальттоо муктаждыгы турат. Өзүбүздүн беттерде сыйкап айттык. Ушул жерде акимге аямай. Шуну бошотуп берсин. Мына сиздер келип сүрүлүп калдыңыз. Машина жүргөнгө болбой калды. 5-6 gün oldu. 5-6 gün oldu sürttü. Çaylağa sürüldü. Bulga işenseniz piyada bassan çakacak dedi. O kişiler sürmeyin. Ana kança sürttürüşüm var gerektiğince bir ayda bir yol sürttürüşümüz gerek. Ne mesledir? Bana evde taşımacıyım da gitti. Bırak o kişiler kelbeydi. Ana bize aitti. Şunu boşaltıp veriyor. Boşalt koyuyor. 6 milyon ambaktan 2 milyon son pul alıp 6 tonla salaklarımızı cevaplı. Verip koydu. Diyor. Takşatı öyle berbe koydu. Bayar zaten mesela ben tenderge örgüyorum, bana kıvam deyip baş yüzlerine kadar bunu diyorum. Анан эми мындай нерсени азыр курсы болдулар. Азыр мен Абдырасул Таапке эме кылайын, разбор кылайын жана экинен. Анан мына асфальтты мына 6 километрге силердин бүгүнкү күндө акчасы бөлүнүп. Мына Минфиндин подтверждениеси. Министр өзү берди. 6 километр. Айтып атпайбы? Болбосо башка айылдан кыскартып туруп эле силердикини бүтүрүп койсо болот эле. Жанагы эконом кылган нерсесинен деле бүтүрүп койсо болот эле. Жанагы шайлоого байланыштырып, дагы бир байлеге байланыштырып, өзүнүн пайдасы бар. Аны карапайым эл, асфальт болду, Ачы Сууга асфальт кылат экен деп, Кашка Сууга эме таза суу киргизет экен деп, ал жерде башын айлантат. Бул жерге асфальт кылат экен деп, бул жерде башын айлантат. Кругом аферист. Турак жай, жер тилке маселеси чоң алайда да аябай күч. Депутат менен жолуккан кезде жергиликтүү эл өкмөт көп жылдан бери үй курууга жер бербегендиктен чоң алайдын жаш үй бүлөлөрү Ош, Бишкек шаарларына жакын аймактарга көчүп кетишкенин айтышты. Мындай темп менен бара берсе, келечекте Кыргызстандын чек арасын коргоп жашап келаткан чоң алай аймагындагы эл калбай калуу коркунучу бар. Бизде эң жаштарга үй салуучу чек жок да вообще. Azı şular atası bölünüp çıkan dese, bir öyle yaşayınca üy alınmaydı. Atası beni 2 balası 3 balası çok yaşam atadı da, bana evlensen oşka ket atadı, üy yok da. Şu kadar yaşayıp ben muhakkak işte ki başlangıç işte ötüp canı bağlı, bütün yaşıyordu köz atadı da. Чоңалайда аябай шарты оор жер, жаштар Бишкекке кетип калып атат, Ошко кетип калып атат. Кышындасы аксакалдар кетип атат, кетип калып атат. Мына бул жакта границаны коргонго эч ким болбой атат. Деп ушул маселени коюп атабыз. Эгерде ушундай тенденция кете бере турган болсо, ушундай акыбал. Бир мезгилде баягы адам саны азайып кетип туруп, баягы кайсы бир жылдай боевиктер келсе тосуп чыга турган эч ким калбайт. Дагы 15-20 жылда. Ошондуктан ушул маселени чечип, баягы граница, баягы статусун алып, чек аранын эмесинде турат деп. Ошондо сиздердин мына чоң алайчыга зарплата көбөйүлөт, жана коэффициент көбөйүлөт.